комментарийга көбү жазышты эле кече эфирге чыккандан ошол посольствого барып кабар алсаң Иса, эмне болуп атат, эмне жардам деп бир экөөсү жазды эле да. Ошого элдин ою кандай жалпы түрдө ошону билейин деп чынында чыктым да. Ассаламу алейкум, урматтуу Москвалар YouTube каналынын катталуучулары, туугандар, амансыздарбы? Аманчылыкта болойлук туугандар. Азыр Түркияда болуп аткан жер титирөөлөргө көрүп аябай каттуу болуп атат. Блогерлердин историяларынан карасак, телезорго маалымат каражаттарына, наркы беркилерге жакшы чыгарбай атат. Аякта, биякта өчүн бир серьезный болуп атат. Бир шаар жок болуп кетти деп ушундай өтө бир өкүнүчтүү бир видеолор көрүп атабыз соцсеттерден дегендей. Көңүл айтабыз. Башка колубуздан келе турчу иш жок. Өткөндөрдү Аллах рахматын алган болсун, калгандар саламат калган болсун. Бир апат болду бул дагы. Ушул жер титирөө айтпай келген кырсык апаттардан Аллах Таала өзү сактаган болсун туугандарым. Көңүл айтабыз. Аябай Instagramды ачып эле көрүп, чынында көзгө жаш келет да жанакы видеолорду көрүпчү. İç-içibизден сыздап атабыз да, чынын айтканда İç-içибизден сыздап атабыз. Тынччылык болсун заманыбызда, аманчылык болсун. Мен ушул өзүмдүн элимден бир сурайын дедим эле. Могу биздин катталуучулардан эмне кылалык? Түркиянын посольствосуна барайынбы? Ишне бир көмөгүбүздү көргөзөбүзбү? Биз дагы Москвалардын катталуучулары, замандаштар. Ошол боюнча оюңуздарды айтсаңыздар, комментарияга давай десеңиздер, барайын. Не жардам керек? Биз дагы чет жерде жүрсөк дагы, Кудайга шүгүр, кичине болсо тыйыныбыз бар. Эч болсо топто берейлик. Эч кимдин үйү бузулбасын, эч кимдин мындай апаттар жок болгон болбосун кайра. Жаман ойлогон сайын көзгө жаш келип атат да. Бул пиар эмес, башка эмес эми. Колубуздан келген нерсе да, мисалы Түркия үчүн, мисалы мен өзүм мына Иса 5000 рубль мындай чыгарууга мен даярмын да. Мусулман элибиз, ата журтубуз, илгертен биздин тамырыбыз бир дегендей, түрк атанын балдарыбыз деп коет го. Тилибиз бир, динибиз бир дегендей. Кандай бир жардам кылабыз туугандар? Өз оюңуздарды айтсаңыздар. Ошого карап, бүгүн иштебейт экен, бүгүн барып жолугайын дедим эле. Эртең понедельниктен иштейт экен. Болсо Иса мейли колдойбуз, кылалык десеңиздер, кылайлык туугандар. Колдон келишинче бир жардам берелик. Сиздердин бир сом акчаңыздар мага керек эмес. Эгер топтойбуз десеңиздерчи, мен андай бала эмесмин. Ар бир тыйыныга чейин мен жооп берүүгө мен даярмын. Азыр палаткалар керек дейт, наркы беркилер керек дейт. Эми миллионго жакын мигранттын колунан көп нерсе келет деп ойлоймун да. Же бир ушул жакшы тыйын чогулса, же барып бир көргөзөбүзбү? Жеринен кандай кылалык? Өз оюңуздарды айтсаңыздар туугандар, комментарийга жазсаңыздар. Ошого карап бир иш туталык. Кеңешип кесилген кол оорубайт деп коет. Ошол туугандар, кеңешейин, бир кеңеш сурайын деп ушинтип чыктым. Ушул видеону наракка беракка таркатып коюңуздар. Эгер мейли кыл деп бая кылсаңыздар, мен эртең бир Сбербанкка барайын, картанын нарак берагын каратайын, эгер макул десеңиздер, ошого карап иш тутайын. Сиздердин ар бириңиздердин оюңуздар биз үчүн маанилүү туугандар. Өтө өкүнүчтүү. Өтө өкүнүчтүү. Видеолорду көрүп эле көзгө жаш келип атат сайттардан, Instagramдарданчы. Анан айта кетчү нерсе, кирди чыкты маселелер болуп атса, Москвада жүрөбүз бардыгыбыз эле. Ушул Эрнис байкелерге кайрылыңыздар. Ишеничтүү,
чорыйдан базадан текшерип бериши абсолютно акысыз 24 саат бою тынчын алсаңыздар болот туугандар. Аманда туруңуздар туугандар. Жакшылыктарда, тынччылыктарда ушу видео аркылуу көрүшүп туралык. Оюңуздарды комментарийге жазыңыздар туугандар. Ошого карап иш тутайын. Комментарийге көп жазышты эле кече эфирге чыккандан ошол посольствого барып кабар алсаңызса, не болуп атат, не жардам деп бир экөөсү жазды эле да. Ошого элдин ою кандай жалпы түрдө ошону билейин деп чынында чыктым да. Аманда туруңуздар.